Саламатсыз азаттыктын угарманы жана көрө арманы студиябыздын бүгүнкү коногу Түркиядагы РЖС университетинин докторанты Элмурат Кошкоруулу. Элмурат мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Биз сиз менен бүгүн Талибан темасы тууралуу сүйлөшкөнү турабыз. Өзүңүз билгендей, Ауганстанда август айында Талибан кыймылы бийликке келип, азыр бийлигин жүргүзүп баштады. Бул кыймылдын коркунучу барбы, Ауганстан менен эле бул кыймыл чектелип калабы, ал башка регионго дагы өзүнүн кызыкчылыгын таратышы мүмкүн деп атат, айрымдар жок Ауганстан менен чектелет деп атат. Деги эле Талибан кыймылы тууралуу эмне айтабыз? Коркунуч бар, жана бул Ауганстан менен Ауганстандын географиялык чегинин ичиндеги гана бир коркунуч эмес. Мен буга чейин деле биздин бүгүн диний тармакта бизди эң кооптондурган маселелердин бири катары дайыма бул аң сезимдик жактан өнүкпөй аткандыгыбыз эң чоң коркунучту айтып келем. Ошон үчүн Талибандын коркунучу Ауганстан менен чектүү эмес деп турам. Себеби булар бийликке келгенде капустан көрүп калды окшойт. Бизде дагы колдой үйгөндөр болду. Оо, туура кылдым, эми исламий башкаруу болот, дин эми жашайт депчи. Демек аң сезимдик жактан белгилүү бир турам эскертип калган багыттар бар, белгилүү жараларыбыз бар, дарылашыбыз керек болгон. Мына ошолорго, ошолорду мындай ойготуп койду, бир аз жандантып койду деп ойлойм да. Мисалы айталы, бүгүн биз супер күчтүү держава болуп кетсек, мисалы Талибан биздин өлкөгө кире албайт да, мисалы, туурабы? Биз аларды чек арадан коргоп кетирибиз, мисалы, артка кайтарыбыз дегенде, мисалы. Бирок биз өзүбүздүн жарандардын аң сезимдик түшүнүгүндөгү дүйнө таанымындагы бул жаралардан кандай коргонобуз, бул дагы маанилүү маселе. Мындайча айтканда, тырнакчанын ичинде Талибан кризиси, Талибан аң сезими бул Ауганстан менен гана чектүү бир коркунуч эмес. Келеби, келбейби, бул экинчи маселе. Ал биз Ауганстандагы эле талибандардан коркуп, ошону эле бир коркунуч катары көрүп, ушунун алдын алыш керек деп туруп, башка жагын унутуп отурса, уткурган болобуз биз. Мисалы, ошо бүгүнкү шарттарды эске алганда, ошо агартуу жаатында эмнелерге көңүл буруу менен биз бул кыймылдын зыяндарынан коргоп кала алабыз? Же азайта алабыз зыяндарын дегендей. Бир эле нерсе. Мен бүгүнгө чейин муну көп жазып келдим, айтып деле келатам. Биз мусулмандар катары ушул нерсени ачык өзүбүзгө айтышыбыз керек. Чындап эле биз мусулман болуп жашагыбыз келеби, жокпу деп. Себеби күч келген жеринде мусулман болбой коюп, анан мындай эч кимге күч келбеген жерлеринде мусулман боло калып, бири бирине күчүн көргөзүп, капырдыкка чыгарып ошентип жүрө бербейт. Так, мусулман болгубуз келсе, биз аң сезимдик жактан өнүгүүгө мажбурбуз. Бул Курани Каримдин эң негизги терең буйруктарынын бирөөсү. Курани Каримдин эң негизги буйругу, биринчи буйругу окуу деген буйрук. Мунун сыртында, жаңылбасам, 273 жерде терең ой жүгүрт, кылдат ой жүгүрт, кайра-кайра шашпай ойлон деген аналитикалык ой жүгүртүүгө адамды ыктаган, түрткөн Кудайдын буйруктары бар, мындайча айтканда. Демек, биз аң сезимдик жактан өнүгүшүбүз керек, дүйнө тааным кеңейиш керек, исламды тайыз эмес, терең түшүнүүгө багыт алышыбыз керек. Бул агартуу менен гана мүмкүн. Кошумчалай кетиш керек, бул бир эле диний агартуу менен мүмкүн эмес. Мектепте жакшы окуш керек, динди жакшы түшүнүш үчүн, исламды жакшы түшүнүш үчүн. Химияны, физиканын эрежелерин жакшы окуш керек. Үйдө тарбияны жакшы көрүш керек. Коомдук прогресс кандай кетет, коомдо жашоо кандай кетет, муну жакшылап турмуш мектеби деп коет го, маселелерди, проблемаларды көрүш керек. Анан сөзсүз түрдө экономикалык жагдай жакшы болуш керек, курсагы тоюш керек. Мамлекет дагы өзүнүн бул жерде, эгер мамлекет дагы бул жерде өзүнүн милдетин так аткарбаса, биз ушуга окшогон кереги жок, мындайча айтканда тузу жок, беймаза нерселерден чыкпай жүрө беребиз. Аң сезимдик өнүгүү менен гана биз бул жана буга окшогон канча кыймыл чыкса, келечекте дагы коргоп калганга бизде мындай
bizden yetpey turgan, ölbey turgan immunitetti biz oşol menen gana jaratılabız. A biz bunu okutalı, görölü degende eger jok, men az bunu okutup adamdardı aŋsezindik jaktan önüktürürsem тигилерге жакпай калат кандан шайлоодон утулуп калат экен деп туруп эле биз аз ушул шайлоодон утуп алайын анан кыйратам дей берсек биз ушунту ушунтуп кете беребиз. Коркунуч деле чоңоюп атат, келе атат. Коомдук аң сезимдин деле бышып жетилүүсү бул өтө узак убакыт алган жараян экен да. Биз өзүбүз деле адам катары 10 жылда, 20 жылда араң бир эки түшүнүгүздөн араң кутулуп анан ушул түшүнүккө алданып жүрө берген экенмин деп ойлонобуз го. Демек аң сезимдик эволюция бул. Эми бул биз бир адамдыкын сүйлөштүбүз, коомдукун ойлоп көрүңүз, канча убакыт алат. Дагы оор жоготууларга, дагы оор натыйжаларга кириптер болуп кала электе, биз муну түшүнүп, алдын алган агартуу иштерин жүргүзүш керек. Бул үчүн дагы мен жазып келген, биздин өлкөдөгү диний ишмердүүлүк жүргүзгөн секта, жамаат уюмдарынын бардыгынын ишмердүүлүгүн жана колдонмо китептерин материалдарын акылдын, илим билимдин, абийирдин элегинен өткөрүп, мындан өтпөгөнүнө коркпой эле кесип таштап, кааласаң ушу менен иш кыл, болбосо бар чыгып кет деш керек. Мусулман болгон адам коркпой эле болуш керек. Курандын эң негизги буйруктарынан багыт алган өзүнүн координациясы дагы ушул деп ойлойм да. Мусулманчылыктан чыгып калбайт, капыр болуп калбайт, тозокко түшүп калбайт, коркпойт. Башкача айткан кайра мындай адамдыкка, инсаниятка кызмат кылган болот. Ушундай багыт албасак, ушундай реформа жүргүзбөсөк, мына бул баягы президентибиз дагы кээде-кээде сөз козгоп турган дин таануу сабагында дагы биз куддум ушул акылдын, логиканын, илим билимдин, абийирдин элегинен өткөн гана диний түшүнүктөр, принциптер бизге жол көрсөтүүчү болуш керек, ыйык болуш керек. Талибан кыймылы өздөрүн баягы ханафи мазхабын кармангандыгын айтышат. Бүгүн алардын кылгандары менен кармандым деген мазхабынын принциптери шайкеш келип атабы? Анткени ханафилик эң рационалдуу ой жүгүрткөн мазхаб деп саналат эмеспи? Негизи сиз айткан туура. Биздин мусулманчылыкта 4 чоң мазхаб болсо ушинтип айтылат да. Булар биз ханафи мазхабын карманабыз. Бизде салттуу ислам деп айтылып келаткандар да ошол ханафи мазхабына өтөт. Ушуну мен ойлойм да, менин кыялым, кыялдарымдын бирөөсү. Кана эле биз ушуну чындап, акырына чейин катуу туура түшүнүп жашай алганбыз да. Себеби имам Абу Ханифа берки аалымдарга салыштырмалуу рационалдуу ой жүгүрткөндүгү менен айырмаланган киши. Себеби эмнеге? Өзү Иракта ошол учурдагы Куфа шаарында туулуп өскөндүгү үчүн география өзү ошондой, анан жанында перс маданияты бар. Улуу Жибек жолу менен жакын болгон үчүн гректер келет бул жактан, арабтар өздөрү бар, анан дагы башка мада Кытай. Ошол жерде мисалы үчүн өсүп чоңойгон адам болгон үчүн ал жердеги ислам түшүнүгүн, ислам аң сезимин калыптандырууда рационалдуу болгонго мажбур болчу. Себеби жок, биздин китепте мындай эмеселер туура эмес десе, бул киши менен эч ким сүйлөшмөк эмес. Аларга тең ата, керек болсо ашып түшө турганчалык рационалдуу ой жүгүртүп, ушундай бир диний түшүнүктү, шариятты калыптандырганда баштаган. Бул аябай рационалдуу киши. Бүгүн бизге жетип келген эмгектеринде дагы карап көрсөк, акылга, логикага аябай басым жасаган киши. Жөнөкөй турмуштук принциптер мындай турсун, диний принциптер, башкача айтканда исламий принциптер акылга, логикага жооп берген учурда гана туура дегенге мүмкүнчүлүк алат деп айтат. Бул биринчи шарт. Эми Талибан, биз бүгүн ханафи мазхабын кармайбыз, сүннитпиз деп атат да, бирок реалдуулукка карайлы. Ислам шариятында жакшы билишет бар эле 5 кол тийгиз принциптер бар. Адамдын жаны, мал мүлкү, акылы, дини жана намысы, үй бүлөлүк коопсуздук ардагы, кишилик ардагы. Булар кол тийгиз, буларды коргош керек. Талибандын бүгүнкү ишмердүүлүгүндө адамдын жаны коопсуздуктабы? Жок. Статистикаларды айтып атат бүгүн. Канча адам өлүп кетти? Бейкүнө.
Akıllı adamın akıllı ne ge kol tigiz bol degen söz adam kaçan gana tuğra rasyonaldı oy jürütkende eç çıkanday bir basımdın kısımdın tasir aslında kalbaganda tuğra nerseni tavat demek adamın akılına basım bol boş gerek kısım bol boş gerek de. Söz erkindigi jurnalistler ge olgan basım bol kepildikte ö emes benim çeke köz karasım da emes eger şu jaŋılıktardı okup atkandarı tuğra olsa oşantip bol belki mal mülkün dagı dini işenimin жана адамдык ардак намысын үй бүлөлүк коопсуздугун да айтсак болот. Ушунун баары корголгон жок. Бир бөлүгү корголуп аткандыр, бирок көпчүлүгүндө чабалдыктар кетип атат. Ошон үчүн биз анда ханафибиз, биз эми кыйратабыз десе, биз ушул жерден эле башында эле бул бир эле мисалда ушул жерден эле көрүп баа берип койсок болот. Ханафиликте эгер İmam Abu Hanifa'nın yolundan getim dese adam rasyonaldı yürüş gerek, oy jürütüş gerek. Akıl, barasat en jogorku belgilöçü kriteri bolsu gerek. Bugün bunlar işte tutkan sistemada, bunlar alparatkan işçarıda, bu laytkandara kançalık köngül burultat, uşul cerden özleri bağ verip alsa bolot. Anan siz başında aytpadınız mı? Taliban bayağı çigaradan tüz gelmese dağı, bırak an sezimdik çağıktan gelip atat, yaktan... Bar bolcu. Bar bolu atat, koldoğundur bolu atat, dep. Uşu an sezimdik çağıktan korkuğudu, memleketin rolü kanday oluş gerek, kuğumun rolü kanday oluş gerek, kimi, ne iştad karış gerek? Yemi bu, janagı memlekettege bizdin tövöldörgü, atkamnerlerge akıl üretkende bol kalsa çakpay gidip de çaman gürüt. Birok, ben 2018 yılı Soronbay Şaripovich prezident bolup Türkçe'ye Türkçe'nin prezidentin inaugurasyasına gelgende Kırgız diasporası men Ankara'da jolukkan. Hiç unutmayım. Şol jerde men söz alıp siz buna jaŋ kele otasız. Dini jaattın reformasını da unutpasanız. Bilem dedim. Prioritetiniz bul emes. Экономикалык өнүгүш керек, көп бизди күтүп турган жааттар бар. Экономикалык жактан өнүгүшкө, укуктук жактан сотторду бир мындай тартипке келтириш керек деген. Бирок мен айттым да, биз акчабыз көп, аскерибиз күчтүү, душмандардан коргой алабыз. Ошондой болгон менен биз эгер аң сезимдик жактан өнүкпөй кала турган болсок же парадигмабыз бурулуп туруп кайра өзүбүздүн ичинде жашап атпай, өздөн чыккан жат жаман дечү эле ошонтип кайра өзүбүздү бузуп отурган болуп кетсек бул ушундан коркуш керек. Ошон үчүн приоритеттүү темаларыңыздын ичине диний жааттын реформасын да киргизиңиз. Диндарлык мечиттин ичинде эмес сыртында башталат деп айткам. Бул өтө маанилүү сөз болчу. Диндарлыкты биз жайнамаздын чети менен чектебейли. Жайнамаздан түшкөндөн кийин башталат. Бир адамдын канчалык диндар же диндар эмес экени, мусулман же мусулман эмес экени. Десем аябай жактырып, туура биз бул эме диний саясатыбызды биз ушундай алып кетишибиз керек, сен айткан туура деп, бирок эч кандай реакция болгон жок. Бүгүн мен Садыр Нургожоевичтин ошол дин таануу сабагын киргизип, ошол жерде бир топ маселени алдын алып коебуз деген туура ой пикирин жана ак туура ниетин колдойм, мен деле жактырам, бирок муну кантип ишке ашырыш керек? Бизге өтө сонун намаз окуган, аябай келиштирип орозо туткан, жылда болбосо дагы тез-тез ажыга барып, бирок жылда умрага барып келген көпчүлүктүн коомго мындай түз пайдасы тийбейт. Бул кишинин жеке Кудай менен болгон мамилеси мүмкүн болушунча жашыруун калыш керек, пиар кылынбаш керек. Бизге качан гана аң сезими жогору рационалдуу акылдын логиканын жана кишилик абийирдин сыртындагы нерселерди туура деп эсептебей турган диний аң сезимди сиңирген жүрөгүнө ушун менен жашайм деген жоон топ жаралса мына ушунда гана биз ушундай коркунучтарга өлбөгүс түбөлүктүү жанагындай антикор же болсо иммунитет жаратып алган болобуз да. Муну агартуу менен гана кылыш керек. Диний билим берүүнү тескеш керек.
çındыгында муктаждык бар. Бул үчүн кыскасы иштеш керек да. Илмурат мырза, сизге чоң рахмат студиябызга келип, маек курганыңыз үчүн. Эч нерсе эмес. Азаттыктын угарманы жана көрөрманы студиябыздын бүгүнкү коногу Түркиядагы РЖС университетинин докторанты Илмурат Кочкор уулу болду. Саламатта калыңыздар.